Пандемия малында бейтаптарды батыра албай түйшүк тарткан ооруканада эми бардык шарты жетиштүү. Эски имараттын чатыры, ички сырткы жасалгалоосу, суу түтүктөрү толук жаңыланды. Бүт жаңы оборудованиялар менен жабдылмакчы, андан тышкары мебель бардыгы жаңы коюлмакчы. Ар бир баягы палаталарда ушул өзүнчө өзүнүн санитардык узели ушул бардыгы караштырылган жаңы типтеги больница болмокчу. Учурда ооруканага керектүү бардык медициналык жабдуулар даяр. Рентген, УЗИ жана жандандыруу бөлүмүндө тиешелүү болгон аппараттардын бардыгы толук орнотулат. Жасалма өпкө дем алтуу аппараттары, жанагы рентген аппараттары, рентгендин дагы жанагы цифровой деп коебуз, ошол аппараттары алынды. Андан бул негизи алынып аткан медициналык жабдуулардын тизмеси аябай чоң, 200-дөн ашык, эки булактан каржыланды да, ушул республикалык бюджеттен, анан жанагы бүткүл дүйнөлүк банктын эки проектиси негизинен. Курулуш башталганда сметалык наркы 62 миллион сом болгон. Каражат жергиликтүү жана шаардык бюджеттен бөлүндү. Жалпы аянты 3800 чарчы метр болчу. Андан тышкары бүт капиталдык оңдоодон чатыры жана инженердик коммуникациялардын оңдоп түзөө жумуштору бүгүнкү күндө аяктап калды. Капиталдык салымдар беренесинен 24,7 миллион сом бөлүнгөн. Андан тышкары чүй өнүгүү фондусунан 12 миллион сом жана жергиликтүү бюджеттин эсебинен 9,200 сом. Анын ичинен ошол жергиликтүү бюджеттин алкагында лифттин оңдоп түзөө жумуштары да каралган. Буга чейин эскилиги жеткен имаратта шаардык оорукананын дарыгерлери бейтаптарды дарылоодо бир топ түйшүк тартчу. Имараттын астынын тартып бейтап эмес соо адамдар кыйнала турган абалга кептелген эле. Бул болсо 12 койкага коюлат. Ар бир койканын жанына точкалар бар, оборудование койгондой, кислород коюлат, бияка интернет киргизилген, ар жагынан өзүнчө машине келгендей жер бар. Биякта электричество бүт оборудование коюлганда бүт даярданган. Шаардык ооруканада инфекциялык оорудан сырткары терапия, травматология, төрөткана жана башка багыттар боюнча жарандар кабыл алынат. 70 миңден ашык калкы бар Токмок шаарындагы эң башкы оорукана 2 айга жетпеген убакыттын ичинде толук оңдолуп түзөлүп, бүгүнкү күндө ишке кирер алдында турат. Азыркы тапта 216 орунга ылайыкталган ооруканада бейтаптарга шарт түзүү жана медициналык жабдуулар менен камсыз кылуу иштери жүрүп жатат. Жергиликтүү дарыгерлердин айтымында бир жуманын ичинде оорукана толук түрдө камсыздалып, бейтаптарды кабыл ала баштайт. Пандемия башталгандан бери республика боюнча 9 оорукана оңдоодон өтүп кайрадан ишке кирди. Жаңы 3 оорукана салынууда. Бишкек, Ош жана Нарын шаарларындагы жаңы ооруканалардын курулушу аягына чыгып калды. Алардын бардыгы мамлекеттик бюджеттин эсебинен каржыланууда. Элиза Нурматова, Азамат Кадыр Токтоев, Алатоо 24.